Кайра айтсаңыз, Манастай кылып азыр баягы. Бабалар менен агалар ээлик кылып келди деп, ээн кылбай жерди деп ант ичип, чыбык кыйганбыз, аскыргысы жыйганбыз, башына коюп Барсыбекти кагандыкка дайындап, кан тукумга кайындап, карындашты бергенбиз. Өзүнөн кетип сандалды, ээликтен башы кандалды. Атандым, тиредим түрктүн түндүгүн. Кайра. Великий визирь. Ошонун эмеси, Тойнукоктун портрети бул. Мен болбосом, жок эле деп атат да. Анан тиги каган болбосо, капаган каган болбосо. Орхон жазууларынын автору боюнча бирдеме жаздыңыз э? Кайсы боюнча? Ошо тексттерди жазган автору боюнча бирдеме жазам деп жүрбөдүңүзбү? Йоллук деген боюнча. Йоллук деген. Йоллук деген автору да ошонун. Ошол жөнүндө жаздыңызбы? Бирдеме жазам деп жүрбөдүңүзбү? Буклет чыгардыңыз го э? Жок, мен бул рун жазмасы боюнча үч китепче чыгардым: Тойнукокту, Билге каганды, Күлтегинди, үчөөнү. А дагы үчөө бар чоң чоңунан, баардыгы сегизге жетет, майдарак менен.